Bu köçe Batken şaharında Turgunbay Sadıkov köçesinin bütör yeri, başka şeyde Kızıl kvartalına kelgen yeri. Bu taza suunun turbasının jarılganına menin jeke bamımda bir jumadan aşık vakit bolup atat. Azırkı künge çeyin taza su berilgende saat 4'ten baştap, 3'ten baştap şul yerde burkurap taza su montep ısırap çılık açık otat. Bu birinciden. Ekinciden joldu buzup montep joldun ötkündürgü toskolduk kılı otat. Negizi biz ayta turgan nerseyiz Batken şaharı toluk türde taza su men kamsız bol elek yerleri sayvay köp. Oşan men birge bizde uşul taza su üstü oŋdop taza su jok yerlerge uşul suunu bekitip uşul jakka aydasa bolboybu degen суроону койгусу келип атат. Мындан сырткары 8 март көчөсүнүн ылдыйкы жакта барак тибинде жашаган үйдөгүлөр өздөрүнүн үйүндөгү суу жер төлөсүн таза суу ачылганына учурда суу каптап атканын бир нече жолу ызылдап бизге билдиришкен. Азыр биз ушулун жообун сиздерге таза суу ишканасы менен түз байланышып алып бергенге аракет кылабыз. Бул боюнча балдар иштеп жатат. Эң керектүү жерге биринчи жөнөтөбүз. Орчундуу деген жерлергечи. Көбүрөөк зыян келтирип же көбүрөөк суу чыгып, анан биз мэриядан уруксат алышыбыз керек асфальттан болсо. Асфальт толтурган болсо. Анан асфальт оңдоо жагы дагы өзүнүн моюнга жүктөлүп калат да, биз көп жерде асфальтты бузууга уже бизде эме жок болуп калып атат да. Каражат жагы кайта калыбына келтириш кыйын. Ошого биринин артынан бири эле өзүңөр көрүп ар жерде жарылуулар болуп атат. Мына быйыл суук катуу болду дагы. Ошондой тоңуп элдерге суу чыкпай калган моменттер дагы көп болду. Азырга чейин ошо 20 күндүн ичинде мага 20 күндөй болуп калды. Ошо звоноктор токтобойт тоң боюнча. Ошо тоң кеткенден кийин тоң уже жаргандан кийин эле тоң кеткенден кийин чыгып атпайбы эмес көчөдөгү суулардын чыкканы ошо жер тоңгондон кийинки чыккан эмелери ар бирини по очереди оңдоп атабыз. Бүгүн дагы эки жерди жаптылар жамап. Анан бизде бир эле бригада дагы жетишпейт. Бригада аз, иш жумушчулар аз. Хаджаев 8-чи үйдөн буга чейин бизге бир нече телефон чалуулар болгон. Ушу таза суунун түтүгү мына жер төлөсүнөн тешилгенби же ачылып кеткенби, могу жерден суу чыгып аткан эки айлап чыккан күн экен. Бүгүн биз келсек, мынтип бүгүн токтоптур, бирок жакшы жагына балким оңдоп кеткендир. Бул боюнча так маалыматыбыз жок. Жашоочулардан сурай десек эч ким жок болуп атат. Негизинен буга окшогон Баткенде ушундай нерсе бар, көбүн эсеси айтпайт. Ошонун айынан түз эле телефон чалып же комментарийге жазышы мүмкүн, мен билем анан тиги деп, анан чындап барып микрофон сунганыбызда көп айтпай атат. Бирок факты менен келгенсе, могул жерде кечээ дагы суу аккан, бирок бүгүн жок. Жыйынтыкты көрдүңүздөр, биз болушунча чагылдырып берген аракет кылдык. Исабек Максотов, Салам Медиа, Баткен.